аймақ, айыл-чарба, білім беру, ішкерлік, инновациялық долбоорлор, өлкөнүн жана инсандын өнүгүүсү, жамааттык медианын эл собол программасында. Ар шаршемби 13:00 жана жума 12:00. Бизге Facebook, YouTube-тагы жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз. Кутман күнүңүз менен жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, эл собол программасы өз эфирин баштайт. Эфирди мен Айгерим Кулатбекова алып баруудамын. Биз бүгүн учурдагы жаш жазуучулар эмне тууралуу жазгылары келет деген суроонун алкагында сүйлөшөлү деп турабыз. Ал үчүн студияга жаш жазуучу Айдай Нурланованы чакырганбыз. Кутман күнүңүз менен, студияга кош келдиңиз. Кутман күнүңүз, рахмат. Негизи эки китепти жазган автор катары эң негизги башында жазуучулукка кантип келип калдыңыз? Эмне ага түрткү болду деп сурагыбыз келип атат. Биринчи китебимди жазууга эч нерсе деле негизи түрткү болгон жок. Мисалы үчүн кээ бирөөсүнүн жашоосунда бир нерсе болот, ошол жашоосунун маңызынан алыш мүмкүн, же болбосо бир китеп окуп, же бир кино көрүп, ошондон вдохновение алыш мүмкүн да. Бирок менде андай эч нерсе болгон жок. Китеп жазган өзүмө сюрприз болду. Керек болсо ошол ручканы алып эле, кадимкидей эле, ал кезде менде компьютер жок болчу да. Ошо биринчи китебимди жазатканда анан ручканы алып, баракты алып эле отуруп анан жаздым да. Ошол өзүмө оюма келип эле, ким мен китебимди окуган болсо, же сиз эгер окуй турчу болсоңуз, түшүнөсүз, эң акыркы главасын ошол оюма келди да. Эң акыркы главасы, эң акыркы сценасы оюма келип эле, анан ошону ойлоп туруп алдым да, өзүм ойлоп туруп алып эле анан ушуну жазып көрөйүнчү деп анан кийин жаздым да. Жазсам эле мен билчү эмесмин, бирок оказывается жазганды билет экенмин да. Анан кийин жаздым, анан биздин группа бар, менин эжелерим, анан мамам болуп ошого кетирдим. Кетирсем алар, себеби бул эмне, кайсы бир китептен отрывокту кетирдиңби дейт да, анан жок, мен өзүм жаздым десем, алар ишенишпейт. Анан сен ушундай жазганды билчү элең деп, анан ооба деп, анан мага алар мындай как комплимент сыяктуу айтышты да. Анан кийин мага ошол неме берди. Андан кийин кайра ал сценадан кийин кайра эле башка немелер оюма келип баштады да, ошол китептин ошол героюлору менен. Анан кийин жазып көрөйүн, жазып көрөйүн деп отуруп жазып, улам оюма келгенди жазып атып, бул история немеден башынан аягына чейин мындай последовательно жазган эмесмин да. Мисалы үчүн 10-чу главасын, анан кийин акыркы 20-чу, анан кийин 50-чу ушундай главаны жазып атып, анан аягында чогултканмын да. Негизи китеп жазуу баштаган окуяңыз кызык экен. Бул биринчи жолу сүйүү жөнүндө жазылган мындай кыргыз автордун китеби болсо керек. Албетте сюжеттин баарын толук айтып бериңиз дебейм, бирок бул сюжеттен окурмандар эмнени түшүнө алат? Бул кандай сүйүү роман экенин айтып берсеңиз. Бул сүйүү дагы бир нерсени айтып кете турчу нерсе. Жанагы литрес бар го, же болбосо азыркы биз көрүп аткан кино болуп чыгып аткандагы китептер бар го, аябай дүйнөгө таанымал болгон. Ошолордун сюжеттерин карасам, литресте чыккан азыркы китептердин сюжеттерин, именно любовный роман сюжеттерин карасам, баардыгынкы эле окшош. Баардыгында эле бир Золушка кызды жөнөкөй, мындай серая мышка деп айтсам болот, ошондой кызды эле бир укмуш принц эле сүйүп калат. Баарынкы окшош да сюжеттер. Анан кийин мен ойлодум, жок депчи, мен андай жазбайм деп, мен ушу элдерге окшошпогондой кылып жазам дедим да. Анан кийин мен мынтип ойлодум, менин главная героиням эч качан мындай неме болбойт депчи, типа Золушкадай болбойт депчи. Золушканын эле бир по удаче эле тиги принцке неметип калат го, андай болбойт. Менин главная героиням дагы кыйын болуш керек, менин главная героиням дагы ошого татыктуу болуш керек деп ошону ойлодум да. Анан кийин ошентип мен көпкө ойлодум, ошо менин главная героиням эмне кылсын депчи, эмне менен алектенсин, профессиясы кандай болсун деп. Анан кийин өзүм ойлоп жүргөн, мен өзүм ичимде болгон, мен көп ойлондурган нерсе ошол глобальное потепление, ошол менен аябай мага неме да.
Анан ойлодум, ошол мен өзүм элдерге балким айта албай жүргөн, жеткире албай жүргөн, бирок элдерге жайылткым келген нерсени ушул сүйүү роман аркылуу, менин героиням аркылуу ошо балким жеткирип калсам болобу деп мен минтип айтмакмын да. Бул биринчи ушул Нью-Йорк китебимде аябай чоң маңыз камтылган эмес. Мындай пайдалуу дагы жерлери бар, ошол в том плане, что ошол климат жөндөгү эң билип алса болот деген. Анан кийин мен өзүмдүн принципим ошол мен главная героиняларым Золушка болушпайт деген. Анткени үчүн бул биздин кыздарга туура эмес таасир тийгизет, өзүнүн ойлоруна туура эмес тиет деп ойлойм да. Ошон үчүн ошол эки нерсе бар. Бирок мен азыркы жазып аткан үчүнчү китебим бар, ал кудайым бирсе бүткөнө калды, ушу бир айдын ичинде бүтөм. Сын президента деген ошого көп маңыз камтыганга аябай аракет кылдым да. Ошол китепте көп неме бар, пайдалуу нерсе бар. Жана мен ичимдеги өзүм айта албай жүрүп дагы эмес, мен негизи айтам эле да. Айтам эле анан кийин бирок ошону элдин баары деле уга бербейт да. Мен сүйлөтүп койсо сүйлөп айта бермекмин, бирок элдин баары деле уга бербейт. Анан кийин мен ошону сүйлөгөнгө караганда мен жазганда жакшыраак түшүндүрөт экенмин да. Анан кийин өзүмдүн талантымды туура пайдаланып ошол өзүмдүн оюмду чын эле бул дүйнөдө азыркы менин оюм боюнча эң маанилүү нерсени ошо жеткирейин деген, бул ал уже политикага китеп болуп калат да. Эгерде бул китебим ошол глобальное потепление жөнүндө болсо, ал экинчи сүйүү романым, ал политика жөндөгү. Мени азыр абдан ошол нааразы кылып деп дагы айтсам болот, мен аябай өкүндүргөн, мен аябай көп ойлондурган, нааразы кылдырган жана менин келечектеги пландарыма аябай таасир тийгизген нерсе жөндөгү жазган да. Демек бул сүйүү романы деген аталышта бир эки жаштын баары бир сүйүүсү болот да, туурабы? Ошонун фонунда туура эмес жокмун. Анан азыр ошондо анан экологиялык климаттык көйгөйдү кошо кеткенсиз. Ошон. Анан дагы бул Нью-Йорктон сени сүйдүм деген, бул демек Нью-Йоркто болгон окуя болобу? Каармандар дагы Нью-Йоркто жүрүшкөнбү? Ооба, мен жана айттым го, эң башында мен бир сценаны эле ойлоп алдым деп, оюма келди деп. Ошону жазып атканда ал сөзсүз түрдө пляжда болуш керек болчу да. Аягы пляжда бүтмөк да, сөзсүз түрдө. Башы кандай болбосун, ортосу кандай болбосун, бирок эң аягы ошо пляжга алып келмек да. Анан кийин ошол пляжды эле көрүп элестетип атам. Анан кийин бул кайсы сыякта болсун дедим, мен геройлорум кайсыгы улутта болсун деп, балким итальянецтер болсун деп. Итальян жакшы жазып бермекмин, өзүм аякта жашайм. Же эмне орустар болсунбу, бирок кыргыздар болсунбу деп аябай көп ойлонуп, анан ошо Нью-Йорк дедим. Жанагы биз немеден эле инстаграмдан эле рилстерди көрөбүз го, ошол жакта Нью-Йорк аябай жакшы неметилген го. Анан кийин ошол Нью-Йорк болсун деп, анан кийин Нью-Йоркту кылганмын. Ооба, бул китебим Кыргызстанга эч тиешеси жок. Менин главный геройлорум, баардык геройлор булар ошо американецтер. Анан кийин Англиядагы аралашкан, Франциядагы, Турциядагы аралашкан, жалгыз эле Америка эмес. Анан ошол событиялардын баардыгы ошол западта болот да, бияка тиешеси жок тилекке каршы. Ошо баардыгы сурашат, Кыргызстан ойлошот да, балким бир кыргыздардын окуясы Нью-Йоркто болгон депчи, бирок жок. Биринчи романыңыз боюнча кыскача ушундай жыйынтыктай берели, анан экинчиси ошо сиз өзүңүз Италияда миграцияда жүргөндө жаралган китебиңиз боюнча бул жерде эң негизги айткыңыз келген нерсе эмне? Бул экинчи китебим болсо, ооба, туура ошол негизи Италияда жүргөндө мен өзүм ойлой берчүмүн да, ушул Италия жөн көрдүм, аякта жашадым, кандай кыйынчылыктар менен жашашат, биздин кыргыздар кандай иш кылышат, биздин студенттердин жашоосун көрдүм. Баардык эле иштеп баргандар, трудовой мигранттар дагы, студенттер дагы аябай чоң кыйынчылыкка кабылышат. Биздин студенттер дагы жашаганга керек болсо жери жок болуп, даже көп ачка калдым деп, көп мен анткени үчүн студенттер менен көп дос болчумун, ошолордун окуяларын угуп. Анан мен мигрант эжелер менен да жашачумун бир үйдө, алардын окуяларын угуп, анткени үчүн алар деген көп
ыйлагандарын көргөм да, ушу мен биякта иштеп калдым, кичип баламды таштап келдим депчи. Ошонун баарды менчиме толо берди, толо берди. Биздин кыргыздар биякта жакшы жумуш кылбайт деп ошол өкүнүч нерсе да толо берди мага. Бул итальянцтер жөндөгү айтып бергим келди, бул Италия жөндөгү айтып бергим келди, өзүмдүн башыман өткөн нерселерди айтып бергим келди. Анан баарын чогултуп ушул китепке киргиздим да. Анан мен Италияга 5 жыл мурун 2018 жылы барганда кыргыздар аз болчу аяктачы. Анан кийин көчөдөн кыргыз кетип барса, кыргыз деп ал менен кучакташып, учурашып, ушундай болчу. Кыргыздын бирөөсүнүн туулган күнү болсо баарыбыз барчубуз, ушундай болчу да. Анан кийинчерээк уже мисалы үчүн 4 жыл болгондон кийин, 5 жыл болгондон кийин мен жүргөнүмдөчү, кыргыздар абдан көбөйүп кетти. Анан келгенде эле мен нааразы болчумун, неметипчи, мындай Кыргызстанда киши калдыбы депчи, анан баарынан сурай берчүмүн, сен да келдиңби, барасыңбы, окуп бүткөндөн кийин же иштеп бүткөндөн кийин Кыргызстанга кайра барасыңбы десем, алар жок, мен барбайм, Италиядан кийин Америкага кетем же Германияга кетем, же болбосо Италияда калам деп ушундай көп айтышчу да. Ошол нерсе да мени абдан өкүндүрчү, анткени үчүн жаштарыбыз көбүнчөсү эле кетип атат депчи. Ошо Кыргызстанда жаштар калдыбы, ошол өзүнүн алып аткан билимин, Европада алган билимин, Кыргызстанда алган билимин ошону кайсы өлкөнүн пайдасына колдонуп атат депчи. Анан кийин мага абдан өкүнүчтүү болчу, ошо Италиядан алышат, диплом алышат, англисче жакшы билишет дагы, ошон менен Кыргызстанга кайтып келбей кайра Америкага барып иштеп кетишет, же Германияга барышат, же башка өлкөлөргө кетишет да. Ошол нерсе дагы мени аябай өкүндүрдү. Анан биздин ошол бул китепте, экинчи китебимде интервью алгам биздин кыргыздардан, мигрант эжелерден, байкелерден интервью алгам. Ошол кээ бирөөсү дагы өзүнүн нааразычылыктарын айтышты да. Ошол жалгыз эле менин эле көз карашымды жазбайын деп, башкалар дагы кандай көз карашта ушул нерсеге деп ошолорду дагы сурадым, алын дагы жаздым, окуп көрсөңөр болот. Ошол менин оюм боюнча негизи ушундай мигранттар жөндөгү жазылган китеп бар экен да, ушундай китептер даже бар экен, бир эле эмес, дагы көп бар экен. Бирок именно ошол мигрант өзү жашаган жеринен ушундай информация чогултуп, өзүнүн башынан болгон, өзү өткөргөн кыйынчылыктарды жана башкалардын жашоосу жөндөгү ушундой ушул сыяктуу китеп чыга элек болчу экен да. Анан кийин бирок баарыңар билгендей эле көп коебай кыргыздар башка жака кетип аткандарчы, анан булундай китеп чыгыш керек болчу бир күнү. Ошол биринчи болгонума дагы абдан кубанычтамын. Анан кийин биздин Америкада аябай кыргыздар көбөйүп көп го, Америкада, Россияда аябай көп кыйынчылыктарды тартып, Турцияда, Германияда, Англияда ошолор дагы балким өзүнүн окуясын айтып береби, аякта кыргыздардын абалы жөнүндө айтып береби деген ойдомун. Ошол китептин аягында бүтүп атканда дагы ошого чакыргам. Балким башка мигрант болуп иштеген биздин кыргыздарыбыз дагы өзүнүн өлкөсүнө, Италиядан чыкты. Мисалы үчүн Америкадан, я в Америке, же болбосо я в Англии деген кеп чыгарышабы деп. Ошол. Демек бул китеп ошол сиз барган Италия жөнүндө жана ал жердеги кыргыз мигранттары жөнүндө жана ошол эле кыргыз биздин жердешибиздин көз карашында жазылган китеп турбайбы? Ооба. Жана өзүнүн башынан өткөн нерселерди Италиянын кооздугунда жаздым. Жалгыз эле мигранттар жөнүндө жазган эмесмин да. Италиянцтердин өзү жөнүндөгү, Италиянын ичинде дагы көбүнчөсү эле ойлойт да, Италия десе эле бул бир мамлекет депчи. Жок, Италия бул мындай географический бир мамлекет болгону менен, бирок немесинен культура жагынан, образование жактан өнүккөн жагынан, экономика, көп нерседен ошо Италия өйдө жагы север менен жана юг жагы бир аябай разница аябай көп да. Анан кийин биякта жүргөн мен деле Италияга барып чакта ал нерсени билчү эмесмин да. Ошол тилинен дагы ошол нерселерди дагы жаздым. Анан кийин мисалы үчүн Колизей деп, же болбосо Италияда деген эң көп дүйнөдөгү ошол достопримечательностьтер эң көп Италияда да. Анан ошол информацияларды интернеттен алып эле мындай жазып неметпейчи. Мисалы үчүн анан киши интернетти Википедиядан эле окуп койсо болот да. Антип жазып окурмандарымды тажатпайын деп мындай жалпак тил менен, юмор менен аралаштырып, өз сөзү менен жана өз көз карашым менен жаздым. Ошого аракет кылдым.
Демек, азыркы жаштардын табити, өзүңүз деле ушул муундун өкүлү катары, алардын табити катары, мисалы, биз азыр жаштардан көп болуп калам, мындай улуу муундун жазгандары, мындай өтө көркөмдөп жазышат, же азыркы актуалдууну жазбайт деген сыяктуу өздөрүнүн көз караштарын айтышат го. А сиз бул муун болгон үчүн аларга эмне керек экенин же сөзсүз эле бир рамкаларга кирип ушундай сюжет мындай болуш керек дегенден сырткары жазганыңыз үчүн мындай окурмандарга жакын болуш керек. Чыкканына аз гана убакыт болсо деле азыр бизде мындай жазуучу менен окурмандын ортосунда байланыш куруу өтө жеңил го социалдык медиа аркылуу. Мындай алгачкы бир пикирлерди угуп жатасызбы? Сиз каалаган мындай максаттарга жетиптирби? Кандай ойлойсуз? Ооба, негизи экинчи китебим боюнчабы? Экинчи китебим боюнча айтсам, ооба, окуп анан мага жазышат, мен мындай билген эмесмин депчи. Анан көбүнчөсү мына ушул жуманын ичинде эле менден 4 кыз алып кетти. Мен Италияга барган атам жакында дейт, ушул жылда барган атам. Ошон үчүн ушул китеп как раз тийип калды дейт да, ушунун эметин келип атат дейт. Мисалы үчүн интернеттерден деле, Википедиядан деле ачсам болот, бирок именно ушул жаш кыздын өзү ошон башынан өткөрүп келген кыздын окуясын, угайын баары эмне менен күтөт экен деп анан ошо окуп атышат. Жана Италияда жашаган биздин мекендештерибиз дагы бияктан сатып анан жака салдырып атышат да, ошентип окуп атышат. Анан көп билбеген нерселерди билдик. Ооба, мен дагы таанышым ушундай мигрант болуп иштечи, ушундай нерселер бар турбайбы, көрсө дискриминация деген нерсени көп негизи айткылары келбейт, бирок дискриминация бар. Ошол жөндөгү дагы айттым, сен аякта студент болосуңбу же кандай жумушта иштейсиң, эмне кылбайсың, бирок бирок эме да, ошо расизмга кабыл алышат, кабылышат. Анан кийин ошол нерсени дагы билчү эмесмин деп негизи мага ошо жазып атышат да. Бирок көбүнчөсү жаштар жазат, жаштар окуп атыптыр го көбүнчөсү. Бул эгер биринчи китебим жөнүндө айтып кете турчу болсом, биринчи китебимде 2 күндө окуп бүттүм, 3 күндө окуп бүттүм, 1 жумада окуп бүттүм дешет. Анан кийин канчалык бат окуса, значит ошончолук көп кызыгып окуган болот да. Мага бул аябай жагат. Анан кийин кыздар, жаш кыздар жазат, ыйладым депчи, аягы аябай жакшы бүттү, ыйладым, рахмат деп мага аябай жакшы тиет. Ошол сөздөр ыйладым десе андан дагы жакшы тиет, ошол кишилерге ушундай эмоция бере алдым депчи. Анан кийин мен бул китепти жазатканда ойлогон эмесмин, ушу ушундай кишилерге эмоция алынат деп. Анан кийин мага чоң рахмат, спасибо за эмоции деп аябай жазышат да. Ошол көбүнчөсү ушул биринчи китебим боюнча көп, дагы эле азыркыга чейин аябай көп отзывтарды алам. Ошо инстаграмыма жазышат. Анан эң кызыктуусу, жаш кыздар мага ошо инстаграмыма жазып өзүнүн секреттерин айтып, анан советтерди сурашат да. Анан алар ойлошот, болуш керек бул ушундай китеп жазса, значит бул психолог деп ойлошобу, билбейм. Негизи ошол рахмат мага, биринчиден мага ишенип атканына. Анткени чын өздөрүнүн профилдеринен жазат, мен аны туруп туруп ачып салсам, айтып салсам деле болот да, бирок ошого карабай мага ишенип аткандарына рахмат биринчиден. Экинчиден мени ушундай компетенциясы бар деп ойлоп аткандарына рахмат. Бул мага комплимент да чынын айтканда. Бирок албетте алардын секреттерин эч кимге айтпаймын, экөө биздин арабызда, биздин ортобузда калат. Ошо анан негизи бул китеп жазса анан ойлошот окшойт да, бул аябай бир укмуш неме депчи. Анан негизи андай деле эмес, өзүм ошо жөнөкөй эле кызмын. Бирок өз колуң алып жазганда эле мындай кете берет экен да, келди өзүм жазып атып деле мындай шок келип калам, апа депчи, ушунун баарын билчү элем депчи. Анан кийин ошол рахмат. Эми кудайым буюрса ошол үчүнчү китебиме көп немем бар, үмүтүм бар. Ошол эгерде үчүнчү китебимди дагы, ошол бүт оюмдагын баарын жеткире алсам, ошого абдан кубанам. Акмаа, экен чын ал мага абдан маанилүү да ушул үчүнчү китебим. Негизи ошол атайын жазуучу болом деп кичинекей чагынан бери кыялданып ошол максатка бараткандар ал жол кандай болот экенин баарын мындай алдын ала ойлоп жүрүшөт да. Сиз өзүңүз окуяңызды айтканда дагы мындай мен кандайдыр бир атайын китеп жазам деген максат койбой эле жазып, андан ары кызыгып кеттим, анан экинчи китебиңиз чыкты, азыр үчүнчүнү
келип атасыз. Жазуучу болгон кандай экен? Негизи сиз менен мен маектешем дегенде көптөр ушул ушундай жаш эле кыз ушундай китеп жазабы, бизде азыр жаштар барбы, жазуучу болгонго кызыккан деген суроолорду беришти да. Бул процесс сизге жактыбы, ушул боюнча бөлүшсөңүз? Ооба, негизи мага аябай жакты, чынымды айтсам. Мен мисалы үчүн 5 жыл мурун эле эч качан ойлогон эмесмин, ушул 5 жылдан кийин ушундай отуруп именно ушул китеп жөнүндөгү жазуучу катары интервью берем депчи, эч качан оюма келбеген нерсе да. Анан кийин мага абдан жакты, анткени үчүн көп жылуу сөз угасың, жылуу сөз уккан баарына жагат. Жылуу сөз уккан баарына жагат, ал бир. Анан экинчиден мен чын эле мынтип ойлойм да, убактымды кетирген жокмун, тетке кетирген жокмун, Италияда жүрүп ооба иштедим, ата энеме жардам бердим, анысы жакшы, бирок ошондон сырткары дагы депчи, мындай бир нерсе кылдым жашоомдо деген сезим, осознание мага аябай жакшы болот да. Анан кийин мен жазганда, китеп жазганда могул OMKSKG деген бар го инстаграмда, ошого реклама бергем. Анан мага көп жазды, мен деген ыр жазамын, мен китеп жазамын, бирок ошого балким жалкоо болуп, же болбосо коркуп, башкалардын немесиненчи, оюнан коркуп жаза албай жүргөм, бирок мага аябай түрткү болдуңар, мен эми жазам деп ана мага отрывоктарын да жибербейшет окуп берип коюңузчу депчи. Мага ошол чынында аябай жакшы, балким ошо биздин жаштарга мотивация болуп, стимул болуп атканым пример болупчу. Анан кийин ошол мен дагы көрүп, балким башкалар дагы пример алып, биздин Кыргызстанда дагы ушундай жазуучулар көбөйүп, ошол ооба биздин жазуучулар бар экен, көп экен, бирок ошол именно көркөм литературанычы, аны дагы өнүктүрүшүбүз керек, башка мамлекеттерден артта калбай бизде ал жагы дагы өнүгүш керек, бизден дагы ошол жана сары жыйодой ушундайлор чыгыш керек. Эгерде мен ошол соотечественницам, Желдешимди ушул New York Times бестселлер дегендерден көрсөм, мен аябай сүйүнмөкмүн да. Мына биздин Кыргызстандан ушундай жазуучу чыкты, биздин Кыргызстандан дагы бизде азыр Кыргызстандын атын чыгарган спортчуларыбыз немелер го, күрөшчүлөр элечи, бирок ошол именно литература индустриядан дагы биздин Кыргызстанды чыгаргандар болсо абдан сүйүнмөкмүн. Китеп чыгаруу процесси боюнча айтып жатпадым беле, сиз азыр Жамгыр басма үйү менен иштешип жатасыз э? Бул сиз басма үйлөрдү тандадыңызбы, же кандай болду ушул процесстер? Мен негизи ушуну айтып кетейин дегем, Толкун Байке бар го, Жамгыр басма үйүнүн ошо негиздечүсү Мамбет Асан Ибраев жана ошол Толкун Байке экөө, ошолго Толкун Байкеге абдан чоң ыраазычылык билдирейин дегем, анткени үчүн ушул китеп балким мен азыр жазбайт эмес болчумун бул китепти, балким азыр чыкпайт эмес болчу, балким мен кийин жазмакмын, же болбосо бул китептин ордуна мен азыр сын президенттен жазып бүтүп, балким ал бул китеп эмес, ал сын президент отурмакта, бирок мен аябай ыраазымын именно ушул Италия китеп азыр биринчи чыкканыначы. Бул деген ошо Толкун Байке аркылуу болду, мага идеяны берди жана мага финансылык жардам беришти, бүт колдоо көрсөтүштү, ошон үчүн Жамгыр басма үйүнө мен аларды тандаган жокмун, алар мени тандады да, алар мага сунуш киргизип, бул текстти мен только текстти эле жазып бердим, калган баарын дизайн, обложканы жана чыгарган каражаттардын баардыгын өздөрү алышты. Ошол негизи канча нускада чыкты эле эки китептен, анан мындай сүрөт алып кандай болуп жатат, сиз кандай күттүңүз эле? Бул биринчи китебим, бул New York, я полюбил тебя в Нью-Йорке китебим болсо өзүм чыгаргам да, Жамгыр чыгарган эмес, өзүм чыгаргам, 1000 тиражда чыккан. Анан кийин жанагы айткандай OMKSK реклама бергенден кийин неме болду, аябай көп жазышты да, аябай, мен ойлогондон да, мен анчалык ойлогон эмесмин, жазып заказ беришти, заказ беришти. Мен Италиядамын, бияктан болсо эжем бар, эжемдин бир жашка чыга элек кызы бар болчу, анан менин иним бар, дагы менин кичүү сиңдим бар болчу, бирок ал кантта жашап, ал жардам бергенге неме мүмкүнчүлүгү жок болуп калды. Анан эжем менен иним экөө 3 күн тынбай заказ кылышты, даже эжем ошол кыш немеде болчу, мартта болчу да, бирок ошол кезде суук болчу биякта, анан кичинекей бирге чыга элек кызын көтөрүп алып заказ кылып неметип жүрдү. Иним 3 күн мектепке барбай
заказ кылып ташып жүрдүм. Мен мындайды күткөн эмесмин, чынымды айтсам. Мен болсо 3 күн Италиядан иштебей, эчтеке кылбай монтип Инстаграмга жооп берип, заказдарды алып жазып, бирок ошол кезде ай айтып кое турчу нерсе, көп кишилерге жооп берген кезде өтпөй калдым да, алар кийин жоголуп кетти. Ошол менин силер мисалы үчүн алар сурашат, Жалалабадда барбы, Ошто барбы, Таласта барбы депчи. Азыр мен билип силерге жазып коем деги чекте ал немеге түшүп кетет да, ылдый түшүп аларга жооп бере албай калдым. Ошондуктан кимге убагында бир жыл мурун жооп бере албай калсам кечирип койгула, аябай көп болуп кеткен заказ. Ошондуктан жалгыз жетишпей калгам. Ошол Нью-Йоркто жакшы нерсе жетиштим. Бул Италияны болсо дагы, бул жаңы чыкты да, буюрса бул дагы жакшы келдат. Ошол немеге ошол МКС-ке дагы ыраазычылыгымды билдирип кетсем болот. Анткени чын чындыгында алар аудиториясы чындыгында эме экен, живой деп коет го, ошондой живой экен, өзүнүн жумушун өзү тараптагы милдетин жакшы аткарып беришти. Анан кийин ооба мен даже Нью-Йоркту мен ойлогондон дагы жакшы неметип кетти да. Чоң рахмат сизге, бизге бөлгөн убакыт соңуна чуп калды. Сизге чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Убактыңызды бөлүп, өзүңүздүн китептериңиз жөнүндө айтып берип, сиз менен таанышканыбызга өтө кубанычтабыз. Урматтуу Жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз Эл-Соба программасынын кезектеги көрсөтүүсүн көрдүңүз. Биз бул жолу учурда жаш жазуучулар эмне жөнүндө жазгылары келет деп конокко жаш жазуучу Айдай Нурланованы чакырганбыз. Анан эки китеби жөнүндө кененирээк билдик. Эфирди мен Айгерим Кубатбекова алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз. Аймак, айыл чарба, билим берүү, ишкерлик, инновациялык долбоорлор, өлкөнүн жана инсандын өнүгүүсү жамааттык медианын эл собол программасында. Ар шаршемби 13:00 жана жума 12:00. Бизге Facebook, YouTube-дагы жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз.